çarba tarmağı ülkünü bütündöy tamagaş azık-түлүк менен камсыздап, өнөр жайды чийкизат менен толуктайт. Элибиздин кылымдар бою калыптанган мал чарбачылыгы, дыйканчылыгы 65% түзгөн элетели агрономиялык өлкө болушуна жана айыл чарба тармагынын өрүш алуусуна чоң өбөлгө түздү. Айыл чарба тармагы азаттыкка умтулган көз карандысыз эгемен өлкөнүн түптөлүү жылдарында бир катар катаал жолду баштан кечирди. Бешиктеги ымыркай бойго жетип, акылы толгон сыңары элибиздин эгемен өлкө аталышына быйыл туура 32 жыл болот. Бүгүнкү күндө айыл чарба тармагы илимий техникалык прогресске багыт алып, материалдык техникалык базасы чыңдалды. Бүтүндөй системаны бир катар ири багыттарды камтыган айыл чарба тармагы өлкөнүн ички дүң продукциясынын 36-40% түзөт. Дыйканчылык тармагына эгилме, дан өсүмдүктөрүнүн бардык түрү кирет. Айыл чарба өсүмдүктөрү коомдун өндүргүч күчтөрүн өркүндөтүүдө ролу зор. Себеби аларды өстүрүү айыл чарбаны техникалык жактан жабдуу деңгээлин көтөрүү менен азык-түлүктү кайра иштетүүнү шарттайт. Облус боюнча быйылкы жылдын эсеби менен дан өсүмдүктөрү жалпы жонунан 87610 гектар жерге себилген. Алардын басымдуу бөлүгүн Түп, Аксуу жана Жетөгүз райондору түзөт. Ал эми облус аймагында картошка өстүрүүгө бел байлаган дыйкандар 22814 гектар жерге мээнет кылган. Картошка өстүрүүгө ыңгайлуу климаттык шарты бар жана бул багытта зор тажрыйба топтоп, эң көркөмдүү, көлөмдүү таза картошкаларды өндүргөн Аксуу районунун баба дыйкандары 8468 гектар жерге картошка себишкен. Экинчи баскычта Жетөгүз району 5658 гектар аянт менен, ал эми үчүнчү орунда Түп району 4151 гектар жерге картошка өстүрүшкөн. Мамлекет тарабынан дыйкандарга колдоо көрсөтүү максатында түшүмдүүлүгү мол дан жана картошка үрөндөрү чет мамлекеттерден алынып келип, дыйкандарга насыя жолу менен берилип турат. Тоң жана Ысык Көл райондору чакан өлчөмдө дан жана мөмө жемиш өсүмдүктөрүн өстүрүп келишет. Себеби жер кыртышы, абалы, климаттык шарты багбанчылык менен алек болууга ыңгайлашкан. Ысык Көл району интенсивдүү багбанчылык ыкмасына өтүү аракеттерине айыл чарба министрлиги түздөн-түз көмөк көрсөтүп келет. Интенсивдүү багбанчылык жаратылыш байлыктарыбызды максималдуу түрдө пайдаланууга жана өлкөбүздүн азык-түлүк коопсуздугун жакшыртууга мүмкүнчүлүк түзгөн негизги стратегия болуп саналат. Приоритеттүү ыкмалардын бири болгон интенсивдүү багбанчылыкты ишке киргизүү жана климаттык шарттарга ыңгайлашкан илдеттерге жана зыянкечтерге туруктуу өсүмдүктөрдүн сортторун жана гибриддерин колдонуу бүгүнкү күндүн талабы. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 53000 гектарга бак отургузулган болсо, анын 2600 гектары интенсивдүү багбанчылык болуп саналат жана бул багытка ыктаган багбандардын саны күн санап артып келет. Айыл чарба тармагынын экинчи ири багыты мал чарбачылыгы. Акыркы жылдары мал жандыктын саны эселеп өсүп жаткандыгы маалым. Дыйканчылык жана мал чарбачылыкты айкалыштыра өнүктүрүү материалдык, экономикалык жана эмгек ресурстарын натыйжалуу камсыздоого өбөлгө түзөт. Дыйканчылыксыз туруктуу тоют базасын түзүү, мал чарбасын илгерилетип өстүрүү мүмкүн эмес. Ал эми мал чарбасы өз кезегинде дыйканчылыкка эң баалуу органикалык жер семирткич берет. Айыл чарбасында негизги өндүрүштүк каражат жер болуп эсептелинет. Ысык Көл облусундагы той чөптөр 2506 гектарды ээлейт. Өлкө аймагында 20 миллион гектар жалпы жер аянтынын 54% айыл чарбасында пайдаланылат. Айыл чарба тармагындагы эң орчундуу маселеге айланган суугатсуу көйгөйүнүн альтернативдүү жолу жамгырлатып сугарууну колго алуу болуп саналат. Өзгөчө Ысык Көл районунун батыш тарабында суугатсууга болгон муктаждык жогору болгондуктан жамгырлатып сугаруу учурдун талабы. Мындай ыкма суугатсууга болгон таңкыстыкты азайтуу менен сууну сарамжалдуу пайдаланууга өбөлгө түзөт. Жамгырлатып сугаруу аркылуу 1000 куб суу менен 1 гектар жерди 2,5 саатта сугаруу мүмкүн. Убакыт жана суунун көлөмүн экономдоо менен биргеликте арык казуу, суугатчы жалдоо сыяктуу жумуштар жокко чыгат. Бүгүнкү күндө айыл чарба тармагы жамгырлатып жана тамчылатып сугаруу ыкмасына өзгөчө маани берилип, дыйкандарга жайылтуу аракети көрүлүүдө.
Айыл чарба тармагынын негизги бөлүгүн суга түсүү, ирригация тармагы түзөт. Бул багытта дагы алгылыктуу иштер жасалып, өнүгүүгө карай орчундуу арыштар ташталууда. 2023 жылга карата Ысык Көл облусунун ирригациялык тармактарына калыбына келтирүү иштерине мамлекеттик бюджеттен 101 миллион сом мерчимделген. Бүгүнкү күнгө чейин 29 миллион 905 миң сом каржыланып, анын 29 миллион 348 миң сому өздөштүрүлдү. Аталган каражатка облустун суу чарба башкармалыктарына тиешелүү 772 километр 860 метр узундуктагы каналдардын ичинен 5 километр 960 метр узундукта бетондук ремонт иштери, 42 километр 680 метр узундукта механикалык тазалоо иштери жүрдү. Ошондой эле 26 даана гидротехникалык курулма, 7 даана суу өлчөөчү пост, 1 даана скважина, 2 даана БСР, 5 даана насостук агрегат ремонттон өтүп, каналдардын жээктери тал терек, бадал камыштардан жыл сайын тазаланып турат. Мамлекеттик каражаттан сырткары 2023 жылы Тоң районунун суу чарба башкармалыгына Ысык Көл облустук өнүктүрүү фонду тарабынан 3 миллион сом каржыланып, бетон аралаштыргыч атайын техникасы алынып, Аксуу районунун суу чарба башкармалыгына Азия өнүктүрүү банкы тарабынан 202 миң долларга GCB үлгүсүндөгү кастаман экскаватор алынып, оор техникаларды ташуучу трал жана оор жүк ташуучу хово самосвалы алынары күтүлүүдө. Айыл чарбасынын талаа жумуштарын өз убагында жүргүзүү үчүн жеткиликтүү жана жеңилдетилген кредиттик каражаттар менен жарандар камсыздалып турушат. 2022 жылдын эсеби менен 520 миллион сом субсидия бөлүнгөн. Ошондой эле айыл чарба техникаларын өздөштүрүү үчүн лизинг долбоору иш алып барып келет. Лизингке дан эгиндерин оруп жыйноочу комбайндар, ар түрдүү үлгүдөгү тракторлор жана башка айыл чарба шаймандарын жеңилдетилген шарттарда жылдык үстөгү 6-9% менен 7 жылдан 10 жылга чейин лизингке берилет. Дал ушул лизинг долбоору аркылуу 2022 жылы 3 миллиард сомго 983 техника берилген.